Мен негизи кайсы динде жашап жатамын? Бир туугандарым, биз өзүбүзгө ушул суроону берип турушубуз керек. Мага ишене бериң. Себеби сиз кайсы динде жашап жаткан болсоңуз, дал ошол динде өлөсүз. Жана сизди ишендирип айтамын, Аллах Таала денеңизди сактап, денеңизден рухуңузду чыгарганда, ошол убакта сиздин диниңиз кандай акыбалда болгон болсо, ал ортолукта канчалаган, миллиондогон жылдар өссө дагы, сиз мына ушул жашап жаткан диниңизди эч качан өзгөртө албайсыз. Кээде кулагыбызга угулуп калат. Баланча каза болуптур десте, аны буну жасамакчы эле деп аркасынан эскерип калабыз. Башка бирөөлөр болсо, Аллага казам, ал намаз окумакчы эле. Бир тууган, эч качан унутпаң, Аллах Таала ал намаз окуусунан алдын эле жанын алды беле, демек ал эч качан намаз окубайт эле. Дагы бекемдеп айтам, ал баары бир намаз окубайт эле. Ал кандай жашоодо жашап, бул дүйнөдөн өтө турган болсо, эртең дагы Алла Тааланын астында ошондой турат. Алымдардын бири бир окуяны айтып берет. Ал алымды өлүм төшөгүндө жаткан бир үй бүлө чакырып келишет. Алым анын үйүнө келип, машинасын токтотуп, анын үйүнө жакындашса, үйдүн айланасында бир мисирдик ырчынын ырынын бийик үн менен коюлуп жатканын угат. Жанагы алым өзүнө ишенбестен үйдүн ичине кирип, үй ээлерине ырдын ордуна Куран коюшту айтат. Себеби үйдүн кожоюну өлүм астында жатканда үйдөгүлөр бийик үн менен ыр угуусу мүмкүн эмес го. Ошондо жанагы алым өзү ырды өчүрүп, Курандан сүрөлөрдү кое баштайт. Билесиздерби, ошондо кандай акыбал болот? Ошондо аркы бөлмөдө өлүм астында жаткан ата, өчүрүңүздөр бул үндү. Ырды кайта койгула, ал ыр менин жүрөгүмдү эритип жатат деп айтармыш. Сиз кандай жашоодо жашасаңыз, сиз өлүм менен ошондой жолугасыз. Башкаларды коюң, алардын кандай иш менен алектенип чыккандыгы жөнүндө сиздин ишиңиз болбосун. Өзүңүздүн кылып жаткан ишиңизди караң. Өзүңүздү билиң, канча сүрө жаттадыңыз, эсептеп көрүңчү. Али канча намазыңызды толукташыңыз керек. Мен сиздердин мусулман экениңиздерге шек санап жаткан жерим жок. Бир туугандарым, эч качан андай эмес. Бирок сыфатчы, жашообузда кылып жаткан амалдарыңыздын сыфатычы кандай алар?